Салам, достор! Эгерде бул каналда силер биринчи жолу болуп жаткан болсоңор, каналга жазылып жана коңгуроочону басып койгула, достор. Анткени бул каналда силер интернеттен кантип акча тапканды үйрөнөсүңөр. Достор, бүгүн силерге Payeer кошелёктү кантип ачканды үйрөтөбүз, достор. Ал үчүн биз просто «Создать кошелек» дегенди басабыз. Анан өзүңөрдүн эмайлыңарды жазасыңар, достор. Агенттеги почтаңар боло берет, любой ачыш, аны секунд ачып коесуңар. Мына, достор, мен азыр өзүм эмайлым копировать этип, бул жерге коем. Анан ушул сүрөттөгү цифраны жазып, галочканы коюп, «Продолжить» деген басасыңар. Анан, достор, ошол эмайлыңарга код келет. Мына, азыр көрсөтөм. Мына, достор, 76400 деген кодду ошол жерге жазабыз. 78, 76, 400 болду, достор. Эми бул жерде главный пароль, анан секретный слово өзүңөр установить этип коесуңар. Ушуларды анан эсиңерден чыгарбагыла, главный. Мына, достор, азыр бул жерде өзүңөр любой пароль жазып койсоңор боло берет. Мен азыр өзүм, мисалы, өзүмчө любой пароль ойлоп, эми өзүм эстеп кала турган паролду жазып. Бир жагынан кыйын кылсаңар деле жакшы, достор, эч ким силердин кошелёгуңарды взлом кылбайт, безопасный болот. Анан секретный слова, достор, булар керек болот обязательно. Анан «Далее» бассаңар, достор, могул жерде эми ушул силерге берген данныйды, достор, скриншот кылып же болбосо тетрадка деле жазып алгыла. Булар силерге керек болот акчаны чыгарганда, могул кей деген керек болот. «Я сохранил» дедиңер, болду, достор. Мына, уже биздин Payeer кошелек есть, мына бар, достор. Эми иштеген акчаңарды Payeer кошелёгүңөргө чыгарсаңар боло берет, достор. Ушул видеолорду поделиться этип койгула, достор, каналыбыз өнүгүп келатат. Көргөнүңөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.